Bir kovum ötken eken. Al kovumda oğru yok eken. Hiç kaçan oğru ayıt eken. Alar darı darmek jasoo menen alektenbeyt eken da. Anan oşondo эмнеге бул коомдо оору болбойт? Эмнеге бул коом дары дармек жасоо менен алектенбейт? Десе, ошентип айткан экен да. Булар күнөө кылбайт, күнөө кылбаганда эн оору болбойт. Демек, биздин башыбызга келип аткан бардык оору, кырсык, апааттардын бардыгы биздин кылган күнөөбүзгө жараша болот экен. Демек, күнөө көрсүн, ар кандай күнөөлөрдү кылдың, анан кулай талам ошону мусулман адамды ошол күнөөлөрүнөн жууп тазалаш үчүн ар кандай бир ооруларды жөнөтүп турат экен.